Vamos ver. Блин. Шамнасын жаман кыйынчылыш. Мындагы терезени тарткан жаман болгон. Ой шарманда бол. Сөзүнө болуп калат экен деп коем. Блин. А так мен күн видеого өзүмдү тартып, стройка тешип неме алам. Ой, алы кызчалык бул жокпу? Эй, кандайсыңар, э? Бизди таанып, ням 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 деп такканга. Шо, эмне айтасыңар деп? Эмне жаңылай, шо, биз даям шундай деп. Астача күчүн тотабыз деп коет да. Э, ошончолук жаксы бу дээрлерин урар экен. Эмне шо да? Ошо сенден акчине кыз. Ооба, үч бериң тура. Токтон азыр мен эме алайын. Буну кийин обрезать этсе болсо керек. Сегодняшняя наша орусия билген адам болбой орусия сүйлөйүн. Бүгүнкү биздин темабыз мындай оператордон көрүп алчу, э? Операторубуз кичине неме болуп атты, кырышып атты. Техникалык немелер боюнча. Техникалык жетишпөөлөр үчүн кечирим сурайбыз деле. Короче, операторубуз кичине тойдо болгон экен. Ооба, киче. Саламатсыңарбы баардык көрүүчүлөр, угуучулар деп эле не болот экен да мына. Саламатсыңарбы урматтуу буркада урматтуу кымбат достор эле да. Все. Саламатсыңарбы достор. Всем даңдайдары деп эле болот ошо эле. Ошо да. Баардыгыңарга салам достор. Баарына салам кыздар. Өзүң келчи. Мен бата бер настроение жокпучу. Эмне ушундай настроение түшкөндөй болбойт э? Неме камера включать күлкүм келет го. Саламатсыңар урматтуу достор. Бүгүнкү биздин темабыз ким жашасымды күлтүрөт. Такал нормально күлтүрөт. Зор башташ. Мени карабасыз. Оператор. Оператор уктап кетип атат. Уктап баратат. Кечээ күнү эмеде болгон экен. Ооба. Тойдо. Все. Кадр бир дубль он. Шырак. Шырак. Саламатсыңар урматтуу достор. Бүгүнкү биздин темабыз бүгүнкү обсуждать этиле турган теманын аты ким өзүнүн жашоосунда коюлган максаттарына жетти деген тема болмокчу. Ошол биринчи суроо ким силер деген өзүңөрдүн жашооңордогу кичинекей максатыңарга хотя бы кичинекей максатыңарга жеттиңерби, ага кандай жол менен жеттиңер, ошолорду полный текст кылып же видео ушундай азыр биз тартып аткан видеого окшоп тартып дагы группага жөнөтсөңүздөр болот. Мага бериле турган бул жактан суроо бар болчу экен, күтүп атамын. Монтажды алба кылам. Бере берем. Мен сүрдө уялбай бергиле. Здравствуйте. Улбу өзүң кандай максаттарыңа жеттиң? Чын айтсам мындай күлкү эмес, бирок кичине болсо да канчалык максаттарың? Кичине эмес, мен деген көп эле максаттарыма жеттим десем болот. Анткени мен деген окуп жүргөн карпылан адам окшойт. Мен деген жетинчи сегизинчи класста окуп жүргөндө мен деген бир ежедневник десем болбойт. Анткени ежедневникти күндө жазасам, мен болсо жөнөкөй эле блокнотко жазчумун, потому что бияка Россияга келейин, ага барып окуйм, мындай башка адамдарга айтпасам да зато өзүмдүн ичиме ушундай ишенич бар эле, потому что бияка апам менен Россияга кетип, и ал менен лишь бы апам жанында болуп, анан пусть все будет деген ушундай ой бар болчу. И ал деген вот менин деген Россияга ошол келе Россияга барайын деген оюм ишке ашты, окуйм деген оюм кудайга шүгүр ишке ашып атат, и апам жанында болом деген оюм ишке ашты. Еще азыр
Бир тууганың эл досун алдасын. Ну, конечно. Алдагы бир мисалы адам баласы кандай досторду күттүм берден. Алдыран бере эле калабыз да. Строй кыйын да, потому что чынын айтсам бияктан жок, буга чейин. А, буга чейинки. Буаченьки. Бусрого джопер алой, потому что бусрого эгер джопер косым, башкалар маа хапалып кат. Чин хапалып кат. Берде сені қана қабыл алышты. Эже ағайларын. Гүз, бүтін жерде. Не, орта сыраларды беру атар. Ооо, мақызды. Бияқта дейін, чин айтсам, кечирип калгала кыргыздарга караганда мен орустар жакшы кабыл алышты. Анткени көп поддержканы орустардан алдым да, чем кыргыздарга караганда. Туура. Чын без обид. Эгер мени тааныган кыргыздар болсо, мен менен бирге иштеген болсо, капа кабыл кечирип койгула. Бирок чын орустар, мына кыргыздарга караганда точно мындай орустардын, потому что кыргыздардын көбү эле сатылып кетет, көп эле мындай кичине должностьту көтөрүлсө эле ал деген неме болуп кетишет, асманга көтөрүп өзүн мындай бийик сезип алат деңгээлин. Хотя мисалы чем кыргыздарга караганда орустар менен эме кылсаң, алар дружелюбный. Мисалы жашыңан разница болушу мүмкүн, мисалы өзүңөн чоңдор менен кичекелер менен сүйлөшсөң дагы, зато алар бирдей мындай, алардын должности чоң болсо дагы, сеники кичеке болсо дагы, аны мындай неме бөлүшпөйт да. Там сен андайсың мындайсың деп тыкать этишпейт, и еще жамандыгы жок, жаман ой тилешпейт. А бизде болсо наоборот, мындай кыргыздар, биз кыргызбыз деп өзүбүзчө көкүрөк салып жыйналып калганыбыз менен, зато кыргыздар чет өлкөдө жүргөндө, мисалы биз деле эмес, бизден башка дагы көп миллион деген болгон адамдар чет өлкөдө жүрүшөт. Вот алар деле мисалы неме атайын репортаж съемкалар болот го, вот ошолор деле мындай неме болушу мүмкүн эле, прям дружелюбный, андай мындай. Бирок андай жок дейин десең, андай адамдар дагы бар. Но алардын жанынан да, алардын ичинде дагы немеси бар да мындай, кандай эле мындай, короче, ичинен мындай ичинде жаман ою барлары бар да. Вот ошол неме ошолорду деп башкалары да жаман көрүнүп калат да. Как будто мындай бир адам деп полный коллектив жаман болуп, жаман көрүнүп калышы мүмкүн. Вот ошон үчүн мага деген кыргыздарга караганда орустар менен неме кылган жагат. Орустардын поддержкасы еще көп. Ошо дагы кандай суроого жооп берейин, айта бергиле. Бул жактын эмнеси жакты дейсиң? Ошо Екатеринбургтун эмнеси жакты? Екатеринбургтун биз Кыргызстанга караганда кандай айырмасы бар? Екатеринбург Кыргызстанга караганда ат менен төдөй айырмасы бар. Анткени Кыргызстандын, хотя шаар облус, мисалы здравствуйте, мисалы ушундай эле өнүккөн, өнүккөн эмес, эми Кыргызстандын экинчи эмеси, экинчи столицасы деп эсептелген Ошко караганда Екатеринбург миң эсе жаш да. Хотя биздин гордостьубуз ошондой мындай деп атканыбыз менен, зато Оштун өзүнчө сулуулугу бар, а бияктын өзүнчө сулуулугу бар. Еще бияктын условиясы миң эсе жакшыраак, чем Ошко караганда. И тем более адамдарынын да немеси бар, адамдары да башкача түшүнүк да. Мындай ооба, түшүнүк эки разный неме да. А мисалы Кыргызстанда болсо күнүмкү эле жашоо, күнүмкү мындай неме кылбаш, төрөлүп жарык дүйнөгө келиш, мектепте окуш, кийин мектептен бүтүп эле кыздар күйөөгө тийиш, эрге тийип балалуу бешик алып, короче, төрт беш баланын энеси болуп эле күйөөсүнүн немесинен, үйүнөн чыкпай эле неме болуп калат. А биякта болсо мисалы күйөөгө тийгенге эч ким шашпайт да кыздарданчы, потому что алар деген күйөөгө тийгенге чейин биринчи өзүнүн окуу мектебин бүтөт, хотя тогузунчу классын же он биринчи базасын, классын базасы боюнча бүтүп, андан кийин университетке тапшырышат, кийин высшийга неме алышат, магистр бүтүшөт. Анан
алар өздөрүн профессиясы боюнча иштешет, үй алышат, же мындай же машина, ошо экөөнү алып алып, анан болсо башкалар менен общение кылып неме алышат эле. И тем более ал малда мындай күйөөгө тийгенде дагы бизге ошо эле мындай кыргыздар кошо элеп неме кылышпайт да. Күйөөгө тийген почти все, үйдө отурушуң керек деген жок да аларда, наоборот алар иштеп неме алышат да. Ошондой. Бул эле ошондой. Мындай турмуш курган сыяктуу адам окшот. Даже баягы школьниктер дан китеп, китеп деп турат. А бизде китеп окуганды жаман көрөт, бизде ушакташканды жакшы көрөт. Ошо ушага деле ушакташканын эле мына мисалы кичине жарым саат ушакташканын эки том китепти окуп койгондой эле болот да. Анан сыякта точно китеп окушат, а бизде Кыргызстанда китепти жаман көрүшөт, только телефон. Телефондун дагы жакшы жагы бар и жаман жагы бар. Бирок, к сожалению, көп эле жаман жагын колдонушат бизде. Ошо. Еще какой вопрос? Задавай вопрос. Бул жактан кандай жакшы кандай жакшы жактарын өзүңө кабыл алдың дей эмне деп коет да? Бул жактынбы? Бул жактын открытый болгонун кабыл алдым. Открытый шайран болсо мисалы мурун Кыргызстанда деле ушундай эле жинди болчу мисалы достор менен да күлүп жайнап неме кылсам чоң адамдарга чоң адамдар менен сүйлөшкөндө мындай какой то страх бар болчу да. А биякта болсо мындай мисалы башкалар менен сүйлөшсөң да бир өлөкөткө жетесиң дачы мындай понятияң өсөт да. Аякта болсо мисалы аялдар менен сүйлөшүп калсаң кичинекей болобу чоң болобу все равно баягыкичи баягы да деп ушакташышат да. А ушакташкып биякта болсо мындай эме өзүнө керек нерсени сурап неме кылышы мүмкүн, а зато ушагы жок эмес бар, но все равно мындай биздикине окшош чоң эмес да, көп эмес. Орустарда көп сүйлөйт деп айтса керек. Көп сүйлөгөн ооба бере берем сурак. Бүсүнжө токтоң, баягы биринчи суроо мечтаңа жеттиңби, ошону мисалы вселенная деген короче орусча кошуп эме айтам го, вселенная биздин вселенныйбыз бар да, анан болсо для того чтобы мындай неме желаниябыз мечтабыз сбываться этиш үчүн в основном мына тетрадька жазыш керек экен да. Потому что мисалы биз өзүбүз менен айтып коебуз, аны оюбузга сактайбыз, хотя 2 саат, 3 күн, 1 ай, көп болсо 2 ай, андан кийин унутабыз да. А вот немени мисалы мен мындай бир определенный мектепти бүтүп, бияктын автошколасын бүтүп, гражданин России болгум келет деп туруп немеге мисалы мен хотя өткөндө эле мисалы ближайшее время дагы неме мечтам, кайсы мечтаны жаздым и ал кайсынысы аткарылды. Мисалы мен өткөндө эле жакында эле телефон алайын деп жазганмын. Же это менин тетрадымда бар. Ушундан ушунга чейин мисалы мен какой то промежуток времени жазгам да, ушул маалга чейин неме кылса эле телефон алгым келет деп жазып, аны өзүм деле унутуп калам. Зато мен какое то время өткөндөн кийин мисалы 1 ай өтүп өтө элек да, өткөндөн кийин мага неме болду. А мындай көп эле болот. Ошон үчүн мисалы бизде вселенныйга мындай аларга неме приложениены жөнөтөбүз, алар бизге отвечать этет, мындай взаимосвязь болот да. Вот ошон үчүн көп нерсени тилеш керек. Мисалы жаш баланын тилегин берет деп коет го бизде. Вот ошон үчүн дагы мисалы көп жаш балдардын күнөө саат болгон үчүн мындай көбүрөөк неме аткарылат. А биз болсо чоңдор болсо ошону тилеп туруп эле унутуп калган үчүн и неме болгон үчүн ошо анчен желанияларды неме кылбаган үчүн эмне да
закон притяжения деген бар. Көрәк айткыла, көрәк оқула, көрәк жазгыла, мені қаласаң рот. Ошында адан атқарылады. Құрауын бір өйсін бізден? Анда все, на это наш урок. Типа урок заканчивается. Пока.